Салам достор, силер менен жакшы жаңылыктар менен бөлүшүп кетейин. Мага 9 март күнү фермамдан кайрадан чакыруу келди. Мен былтыр барып иштеп келгем Англияда. Андан кийин быйыл дагы фермам Кудай буйруп дагы бир жолу чакырып атат бизди. Анан мен азыр деген ошо Англияга барардан мурун англис тилин өнүктүрүп, жакшылап үйрөнүп анан барайын деп атам. Анткени быйыл биздин ферма деген чоңоюп атат. Аларга чоңойгонуна байланыштуу жаңы группалар түзүлөт экен. Аларга болсо жаңы вайзерлер керек болот экен, ошондой эле жаңы чекерлер керек болот, дагы башка позициялар бар. Ал кайсы дагы башка позициялар бар, англис тилин талап кылганчы. Анан ошон үчүн ошолордун бирөөсүнө болбосо бирөөсүнө илинип калам го деген үмүт менен азыр англискийди конкретно прям цель коюп үйрөнүш керек болуп атат. Анан ошон үчүн мен эгерде силер дагы Англияга бара турган болсоңор, же болбосо Хопстан өтүп күтүп аткан болсоңор, же болбосо силердин дагы башка жумушуңар менен англисче үйрөнөйүн деп аткан оюңар бар болсо, мага жазгыла. Мен азыр ошондой өзүмө окшогон адамдарды издеп атам. Анткени эмне үчүн адамдар керек бизге? Эгерде жалгыз бир нерсени үйрөнсөң, ал кызыксыз. Бизге англиский күн сайын практика кылып турушубуз керек да, бири бирибиз менен сүйлөшүп, жазышып. Англискийди үйрөнүп кереги жок да, аны болгону колдонуш керек. Эң жакшы жолу англискийди үйрөнүү же любой тилдин үйрөнүүнүн бул ошол тилди күн сайын колдонушубуз керек. Ошон үчүн эгерде сенде да ушундай ойлор же пландар бар болсо, анда сөзсүз мага комментарийга жаз. Менин өзүмдүн группам бар. Англис тил боюнча ошол жака кошом, ошол жакта күн сайын английский боюнча кантип үйрөнүп атасың, методика менен бөлүшөбүз, ойлор менен бөлүшөбүз, видеолорду, музыкабы, ырбы, текстпи, anyways, баардыгы эмне бар болсо баарын бөлүшүп, ошол жактан сүйлөшүп, англискийди мындай кызыктуураак жолго үйрөнөбүз. Ошол.